Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! 2020-жылдын 4-октябрында кыргыз элинин келечегин чечүүчү күн болуп турат. Баардыгыңыздарды ушул шайлоодо туура тандоо жасоону чакырар элем. Менин тандоом бул Бүтүн Кыргызстан партиясы. Анткени программасын окуп чыкканмын. Бул программадагы мага эң эле жаккан жери билим берүү. Билим берүү боюнча болгон программасы. Биз ар бир ата эне балдарыбызды эртеңки келечегибиз дейбиз. Эртеңки келечегибиз деп балдарыбызды айтыш үчүн, андыктан бизде билим берүү эң мыкты деңгээлде болуш керек. Азыр ар бирибиз мойнубузга алабыз. Биздин мамлекетте билим берүү деңгээли эң төмөн деңгээлде. Андыктан келечекти ойлосок, ар бирибиз кайдыгер карабай, биз туура тандоо жасоону билсек. Урматтуу мекендештер, улуу устазыбыз Чубак ажыбыз дагы айтып кетти: "Сатпагыла, сатылбагыла" деп. "Мунун баары арам" деди. Мейли, акча деген кимдерди гана азгырбаган. Кандай кылып алган болсо дагы азгырылгандар болушу мүмкүн. Албетте, бирок сиз ошол шайлоо күнү урнага кирип, өзүңүздүн жүрөгүңүздөгү тандаган партияны тандаган болсоңуз, сиз ошол жүрөгүңүздү угуп тандап кое бериңиз. Ал жерде эч ким көрбөйт. Эч ким көрүп, сизге басым жасап, сизди кимди шайлаганыңызды көргөнгө эч кимдин акысы дагы жок. Андыктан эч кандай коркпой, туура тандоону өзүңүздөр тандаңыздар. Сиздерден сураныч: ар бир жаран, кыргыз мамлекетинин жаранымын деген инсан биздин мамлекеттин өнүгүүсүнө кошкон салымыбыз болуш үчүн биз туура тандоо жасашыбыз керек. Бүтүн Кыргызстан чыныгы элдик партия.